Урматтуу бир туугандар, сиздердин тоюңуздар той кылгансын деп, ак таңдай акын Жеңишбек, жез таңдай акын Жеңишбек, жеңилбес акын Жеңишбек, автомат акын Жеңишбек, чемпион акын Жеңишбек, алдыңыздарда Жеңишбек Жумакадыр агабызды чакырабыз. Ырымдын башы бисмилла, бисмилла деген биз мында. Эмне деп ырдар экен деп отурган мына сиз мында, мен бакылдап ырдап берейин, отургандар сиз тыңда. Такемдин бүгүн тоюнда Бишкектен басып келдик жолдордо. Мухаммедке тилек берсек деп, тилектин баары мол болду. Эмненин айтар экем деп келгенче менден кой болду. Оң жагымды караймын, сол жагымды караймын, жаңы эле тамак тартылып сунулуп аткан колдорду. Тамак деген табылат, мен байкушка кичине кол чаап койсоңор болбойбу? Ошентип кичине көтөрүш керек көңүлдү. Көңүл көтөрүлгөн сайын жараткан узартат дейт өмүрдү. Бирок кыргыздар мындай кеп айтат, билесиңерби, эмнени айтат? Ушул макал, билбеймин, бизге чейин келатат. Кулагы болбой баш болбойт, туягы болбой ат болбойт, акындын сөзү калп болбойт, акынсыз тойдо нарк болбойт. Сурантып атып чаптырдым, кыргызда суранган нерсең аш болбойт. Антсе да бүгүн кубанып аткан чагыңар, Кудайдан улуу бакытты суранып аткан чагыңар, куттуу болсун бүгүнкү таалай менен багыңар. Оосуман сөзүм куюлса, бул токтобогон жабакта. Ал жамак деген, билсеңер, бабадан калган санатта. Мен болсо бүгүн ырдап берейин, тойдун ээси каякта? Ой, таке, какылдатып какшатпай келип бериңизчи заматта. Кашыма туруп берсеңиз, так жакыныраак келсеңиз. Негизи мен сиздин тойдо бир тийип турган күндөймүн. Элдин баары тынчталса, бир 2 саат тынбай сүйлөймүн. Эмнеге жалгыз келип алдыңыз, бойдоксузбу, билбеймин. Колуктуңузду чакырып, бери жакын келгиле. Анткени кандай ырдар экен деп отурган мобуң эл күбө. Менин жамандык деген сөзүм жок, жолугар жаман кезим жок, менде жамандык деген сөзүм жок. Мойнум ооруп калбасын, так маңдайга келгилечи, менин капталымда көзүм жок. Маңдай жакка келгиле, ой, маңдай жакка тургула, айтыла турган ырмына жыга чапчудай болбой, таке, кичине нары жылгыла. Ушинтип туруп берсеңер, анан акындан сонун ыр чыгат. Ыр чыкканың ошол да, кээде ырдап тийишип, кээде коебуз чымчылап. Айланайын той ээлери, куттуу болсун тоюңар, каалоо тилек айтайын, кабыл алып коюңар. Айланайын таанайын Перизат жеңем менен биригип бүгүн ачылып атат маанайың. Мен дагы 6 миллион кыргыздын атынан акын болуп калган соң, ак тилегимдин арнайын. Бүгүн кыялдарга аябай батып жаткан экенсиз, элге тойду берсем деп шашып жаткан экенсиз. Жентек тоюн бир кылып, сүннөт тоюн бир кылып, бир ок менен эки коёндун атып жаткан экенсиз. Ошондой болсун ылайым, баспасын деймин Мухаммед жамандыктын ылайын. Ал балаңыздын өмүрүн мен да беш маал намазымда буюрса Кудайымдан сурайын. Балаңыз менен сиз болуп акырет жайга барганда кең бейишке чыгайын. Ушундай балалуу болгон соң, кубанып аткан соң, бул жакшылыктын белгиси. Жакшы адам бүгүн той берсе, кимдердин келбейт келгиси. Анан бир ак тилегимдин айтайын, экөөң кеңешип алып, Мухаммедден кийин да төрт балалуу болгула. Ой, жеңең, эмне кабагыңды бүркөйсүң? Анда беш балалуу болгула, антракт жасап алып, андан соң көп балалуу болгула. Баарына көз тийип кетпесин, бирөөсүнүн ысымын Жеңишбек деп койгула. Ошентип көп балалуу болсоңор, бардыгы келет ордуна. Мына те төр жагымды карасам, кубангансып баратам, анткени келген экен аталар, келген экен апалар. Мухаммедке буюрсу бериле турган бата бар. Ой, айланайын апалар, силер да небере күтүп, ушинтип узак өмүрдөй жашаңар. Айланайын такем, столдун үстүн карасам, кубангансып баратам. Атамгадан арак жок, алып ий деген адат жок, шытамгадан шарап жок, шайтан баскан адат жок. Баягы алып ийгиле деп бийлеген, мас болуп алган адат жок. Көрсөң, ырыстуу той турбайбы, Кудай Таала буюрса, дурустуу той турбайбы, 6 миллион калкыма жугуштуу той турбайбы. Негизи адал той дегенде, халал той дегенде көп адамдар келишет. Айланайын, той берип жатасың деп ак бетиңден өбүшөт. Кээ бирөө 100 грамм бербей койдуң деп ичинен жаман сөгүшөт да, кээ бирөө иштен өлүшөт. Бирок билесизби, мындай тойлордо алоолоп оттой жанышат. Кээ бирөө антракттын маалында көчөнүн наркы магазинге агарып барып, кайра кызарып келип алышат. Кээ бирөө болсо байкатпай чайнекке куюп алышат. Андайдан Кудай сактасын. Бүгүн ушул отургандын баарысын периштелер айланып, Кудай Таалам мактасын. Айланайын туугандар, жаман айтып бул жерге сүйлөгөндөр болбойт го, жамандыкка биригип үндөгөндөр болбойт го. Ошондуктан айтарым, арак бербей койду деп таарынгандар болбосун, арак бербей койду деп ошол жаман адатты сагынгандар болбосун. Ошондуктан айтарым, о туугандар, байкагын, бата деген бул өзү дуба болот турбайбы. Адал тойдон ушинтип дуба кылсаң, адамдар жакшылыкты тартат да көрөт экен жыргалды. Бир нерсени айтайын, пайгамбарыбыз кеп айткан, билесиңерби эмнени айткан? Акылың тунук болбосо, ар бир айткан сөздөрүң анык болбойт деп айткан. Акылың тунук болбосо, жан дүнүйөң таптакыр жарык болбойт деп айткан. 100 грамм арак ичсеңер, таң атканча сүйлөсөңөр да, тилегиңер кабыл болбойт деп айткан. Ошондуктан Мухаммедти сүйсөңөр, такем деп мында жүрсөңөр, таарынбастан бүгүн бир адал тамак үстүндө ак батаны бергиле, ынтымакка келгиле. Анткени бул жерде Таалай агабыз күйгөн үчүн той берди, баарыңарды сүйдү, сүйгөн үчүн той берди, адал жолдон ушинтип жүргөн үчүн той берди. Алдыңарга адал бир тамак берип, карачың, эки колду кой берди. Ошондуктан баарыңар, жашыңар менен карыңар эч убакта салынбасын мындай тойго далыңар. Илгерки биздин акындар дагансыз да бизге кеп айткан: 18 000 ааламды бир жараткан бир Аллах, эң биринчи дүйнөгө нур жараткан бир Аллах, аалам жашап турсун деп күн жараткан бир Аллах, алмаштырып күн менен түн жараткан бир Аллах, берекенин баарысын жерде кылган бир Аллах, адал арам билсин деп пенде кылган бир Аллах. Ошондуктан баарыбыз жүргөн жакшы кудайлап. Айланайын таалайым, ачылып бүгүн маанайың, ушул берген тоюңар ырыстуу той болсо экен, дурустуу той болсо экен. 6 миллион эл эмес, Орто Азиянын элине адал тамак бергенди жугуштуу той болсо экен. Кыргыздардын баарысы кычкылдардын ордуна ушинтип кымыз менен сокторун жаңы адал нерсе койсо экен. Ошондо жакшылыгыңар кут болсун, күлүп аткан бүгүнкү каткырыңар кут болсун. Эми Мухаммеддей балаңар улуу бала болсо экен, жан дүйнөсү Кудайга жылуу бала болсо экен, элдин баары суктанган ырыстуу бала болсо экен, жакшылыгы журтуна жугуштуу бала болсо экен, Меке менен Медина барган бала болсо экен, Кудайдын улуу мээримин алган бала болсо экен, жаман сөздүн эч качан айтпаган бала болсо экен, баардык кыргыз мактанып даңктаган бала болсо экен, Куран менен хадисин жаттаган бала болсо экен, намысын кыргыз элинин сактаган бала болсо экен, болсо экен да, болсо экен. Кудай Таала жараткан тилектердин баарысын кабыл кылып койсо экен. Ушул жерге келгендер, ак батасын бергендер силерсиңер. Буюрса, элдин баарын жакшылыкка чакырып, жамандыктын аткан мергендер. Акын айткан ой мына: бүгүн Мухаммедтин тою деп берилип аткан той мына. Мынабы 43кө чыккан жигитти 50гө чыксын дегендер гана бир алакан чаап койгула. Моминтип кол чаптырган себебим, таке, кубанычыңыз кут болуп, көңүлүңүз бөлөнсүн. 50 жашка чыкканда кол чаптырган себебим, туураң 50гө барганда 50 байлар төрөлсүн. Ал эми 60ка жетсин дегендер дагы колду чапкыла. Ушинтип кол чаап откурган өзүнчө тоодой бактыда элдин баары ушинтип көңүлдөрүң сонун жан болсун. Таке, 60 жашка барганда сиздин 60 байлар бар болсун. 70ке чыксын дегендер гана алаканды токтобой дагы бир коштоп коелу. Ошондо болот мынакей акындардын обону. Ынтымакаң ушинтип бийик болсун, ынтымактын желеги. 70те, такем, ой, 70 байлар төрөлүп, анда да бешик тойлорго келели. 80 жашка барганда аяп турам кичине берки перизаттай жеңеми же 80 байлар болобу, башын ийкеп жатпайбы, анда дагы чогулсун кыргыздын мындай коногу. Көрүшкөнчөң ушинтип эсен амандай бололу. Кудай Таалам ушинтип ырыскыңарды көп кылып, берекенин баарысын алдыңарга төп кылып, адал жолдо жыргайлыдан, адал жолдон ырдайлы. Мына пайгамбарыбыз кеп айткан, билесиңер да, эмнени айткан? Эркектердин бейиши энесинин бутунун таманында деп айткан, аялдардын бейиши күйөөсүнүн жылмайган кабагында деп айткан. Муну айтып аткан себебим, такемди такыр кайгыртпай жүрө бериңиз дегеним, жыл сайын бала төрөп бир сүйө бериңиз дегеним. Чакырсаңар эле ушинтип жыл артынан айланбай бешик тойлорго келемин. Ошондуктан келгендер, ак батасын бергендер, эсен аман кайткыла. Келбегендин баарына сонун тойлор болду деп бизден салам айткыла. Силердей бир туугандар аңырдаган мен үчүн тоодой бакты да. Жараткандын жолунда эсен аман. Билесиңер да, силер дагы мусулман, мен дагы болом мусулман. Мусулмандын милдети бири бирине жолукканда ушинтип жакшы сөз айтып карачы, андан шайтандын баарын кутулган биз бололу. Буюрсаң, акырет жайга барганда Кудайдын азабынан кутулган. Ошого чейин бирок тазалардан бололу. О, туугандар, буюрсаң, арналып аткан улуу бир баталардан бололу. Куттуу болсун бүгүнкү агабыздын той коногу, тоюңуз тойго улансын. Аргымак жарайт эмесмиң алдыңкы бутун керүүгө. Жана тамашалап айтканда, эми чындап айтайын, жашыңар барсын 50гө. 50дөн ооп калганда көтөрүлсүн баркыңыз, Мухаммедке той берип дагы чыксын даңкыңыз. 70ке барганда канат кагып Мухаммед күүлөнгөндө келели, кубанычтуу сөздөрдү сүйлөнгөндө келели. Той жасап, ошол балаңыз үйлөнгөндө келели, ошондо да токтобой бакылдап ырдап берели. 80ден ооп калганда, 90 жашка барганда күчүңөргө күч толсун, баскан жолуңар түз болсун. Жараткандан тилейин, ошонун баары бүт болсун. Мухаммеддин балдарынын балдарын жетелеп жашай бергиле, жашыңар анан 100 болсун. 100үнөн да арың өткүлө, 105ке чейин жетиңиз. 105тен ооп калганда Таалай байке кымыз ичкен жигиттей кызарып турсун бетиңиз. А жеңем болсо неберелерди санаганга турнабай болсун көзүңүз. 110го туура жеткенде анда дагы буюрса куттуктайбыз өзүбүз. Бирок 115тин айта албайм, жүдөтө бербей токмоктун ээрчишип алып, экөөңөр бейишке кирип кетиңиз. Ошого чейин бир болуп, укканыңар ыр болуп, көргөнүңөр ушундай көркөмдүү жерде сый болуп жүргүлө да, ылайым сактап жүрсүн Кудайым. Сиздин тиякта бар экен го досуңуз, о, турган мына сакалчан, сүйлөгөндө эле сөзү соп сонун кыргызча, мына макалчан. Жана телефон чалып кеп айтты, бүгүн саат 7де той башталат экен деп айтты. Көрсөң, алмашып алган турбайбы, убакыттын ушинтип жалгашып алган турбайбы. Эмне болсо да тоюңузду куттуктап келдик кечигип, ким көрүптүр мындайды. Тоюңар тойго улансын, той берген жүрөк кубансын, ушундай адал тойлор көп болуп, кыргыздарым сурансын. Жаратканым колдосун, жамандык деген болбосун, куттуу кылсын Жараткан Таалай менен агамдын кут чачып аткан ордосун, жүрөгүмдө сүйүүлөр эч убакта соолбосун. Эми куттуу болсо тоюңар. Дагы жолуга турган кездер бар, айтыла турган сөздөр бар. Мына бу качан бүтөт деп тиякта жаман көргөн көздөр бар. Ошондуктан күүлөп койгон комузда кылым менен кетейин, авторитетим бар кезде сыйым менен кетейин, келген жака жетейин, андан башка нетейин? Акын ырдап атканда кеч кират да, таң атат, кайраң ырдап берсин деп отурган элди саматат. Убакытты көрдүңөр, зуулдап өтүп баратат, тургузуп алып экөөнү ырдай. Берсем жарашат, тургузуп алып экөөнү жыргай берсем жарашат. Кайра ырдап берсин деп отурган элдер самашат, бирок кээ бирөө мени туурайм деп кызыл тилден адашат. Оозуман сөздөр куюлса, кеп дегендин белгиси. Момунча мейман келиптир, кадырыңды такебай эс дегендин белгиси. Азыр ана канча бийгендер бакылдабай, Жеңишбек, кет дегендин белгиси. Андан акын айткан ой мына: көрүшкөнчө баарыңар сак саламат болгула. Уруксатты берсеңер, тоюңуз тойго улансын. Кабыл алып той, Жеңиштин жүрөктөгү сөздөрүн кабыл алып койгула. Жакшылык деген ушинтип акын ырдап атканда агарып турсун баары көңүлүңөр окшошуп асмандагы ак таңга. Кубанычтуу болдум мен силердин келип тоюңарга кубанып ырдап жатканда. Мындан да кубанычтуу боломун. Тоюңар тойго улансын, меймандар алаканын чапканды. Жеңишбек Жумакадыр агабызга терең ыраазычылык. Бар болуңуз, көп жашаңыз. Бүгүнкү